ошол сайзларында элдин балдары деген сөз понятие болгон эмес. Азыр биз салыштырабыз. Ошол поколение болуп атпайбызбы? Ошондо деген бизде коллективизм болчу да. Ошон үчүн элдин балдары деген неме экен да? А азыр болсо эмне индивидуальный немеге коомчулукка кетип баратпайбызбы? Азыр мисалы үчүн биз балдарыбызды салыштырсак, элдин балдары десек, элдин балдары мендей болуп алсынчы дешет да? Салыштыргылары келишпейт. Мисалы үчүн мен билген, менин кыздарым айтышы мүмкүн, мен билген нерсени зато анын баласы билбейт дейт да? Эмне деп жооп бере алабыз? Ушундайчы. Эмнеге ошонун мамасы билип коюп да, анан кийин күйөт эле. Алтын эжеге кошулам да, мен деле апам айтканбы, мен сени жакшы көрөм же, сен сонун аткардың деп ушул сөздөрдү айтканы вообще эсимде жок да. Анан бирок азыр мен балдарыма айтам го, аябай эркелетебиз го, азыр балдарыбызбычы, анан мүмкүн азыр ойлоп атам да, кийин алар чоңойгондо да унутуп калышы, может бизди эркелеткен убагында биз унутуп калдык. Азырчы билбей атабыз, эркелеткен эркелеткен эмеспи, анан алар да азыр балалык кези менен билет, бирок чоңойгондо может унутуп калышабы деп сиздерге тапшырма, үйгө барганда балаңыздын кайсы позицияда экенин билгиңиз келсе, сиз кайсы сөздөрдү балаңызга айтасыз. Адене сизге эмне деп айтчу деген ордуна, мен балама эмнени айтамын деп чыгарып, анан балам мен жакшы сен жаман деп айтсызды өткөл атыптыр. Мен көрүп мен жакшы сен жакшы дагы сөздөр көрүп колдонушум керек экен деген мындай жака келип э. Аха, бул тест сиз жана сиздин балдар жөнүндө эмнени билгилейт дейт. Анализдер. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Түшүнүктүү болду позициялар боюнча. Адамдарга жетип бере алабызбы? Тиражын келтирибиз. Мен маерге келип отургандан өтүп эле мен атенем салымы, апамдын салымы деп ойлойм айрыкча. Ар бир сөздө мотивация берет. Азырга чейин апамдын эмеси деп ойлойм, ийгилиги деп ойлойм. Рахмат апама, ушул жерден айтып коеюн да. Рахмат. Сиздерге жана айттык э, негизи ар бир сайын үй тапшырма берилет. Бүгүн сиздерге үй тапшырма берилет. Үй тапшырма сиздердин, теңиздердин просто китептине. Токсон биринчи бетинде сүйүү жана ишеним көрсөтүү дейт. Бүгүнкү тренингдөн өтүшүңүз менен сүйлөшүп көрүңүз э. Сиздин көз карашыңыз боюнча балдарыңыз сиздин сүйүүңүздү, кабыл алууңузду жана ишенимиңизди кандайча сезе алат? Балдарыңыздан аларга улуттуу мамиле жасап, аларга ишенип жатканыңызды кантип сезерин сураңыз. Ушул маалыматты жазып коюңуз. Балдар өзүнөн сурайт, мен сени жакшы көрөм, сен кантип билесиң, мен сени сүйөрүм, сен кантип билесиң деп балдардан сурап көрүү. Чабалы деп чабалы. Балдарыңыздын жана сиздин көз караштарыңыздын айырмачылыктарын жана дал келген жерлерин салыштырып көрүңүз. Балдар сунуш кылган жолдордун жок дегенде бирин байкап көрүңүз э. Өзү кийинки жумада каалаган күнү тандап, бир күн бою балаңызга карата 12 жана 12 эмес билдирүүлөрдүн санын жазыңыз. Төртүнчү, мен жакшы сен жакшы деген позицияда сөздөр бар го, кийинки жумада ошону балаңызга көрсөтүңүз. Бир жума бою кандай натыйжа чыгат экенин көрөт. Анда жакшы кеч кылып сөздөрдү айтып жүрсөң, апам дайыма тренингке кетип жүрсө экен. Жакшы эле үч күн барып келипсиз дейт да. Бирок ошондо атенелер ошентип айтышканга бирок сөздө да. Ай бирок чын эле мен кечип болсом тенелер тышкары болсун. Балам даватка барып келди да. Анан келгенде эне балам жок, шып ылайт, апа эмне алып кетип берейин, муну деле алып кет, апа эмне алып кет. Анан айтат, мен сенин балам бир ай сайын жума сайын эки жумада бир жөнөтө турган экен депчи. Анан саган биз да тренингке келе берелик атпат. Жыйынтыктар э. Азыр мындайгылай да, жанагы топ менен эле э, кыскача кыскача сиздер бул жерде суроолорду сиңер турат э. Ошондо азыр баарыбыз сүйлөп чыксак көп убакыт алып коюшу мүмкүн, сиздердин да убактыңыздарды салбайбы э. Ошол топтун атынан бирөөңүз чыгып сүйлөп, кагазга жазып аласызбы же клипчасга жазып аласызбы,
Bugün emnelerde bildiğimiz, bugünkü trening sizge emniz men jatdı. Sizge bağırman az, azıraq emniz jatdı, emniz öptü, ne? Aytuğa kalan emniz kalkı olanız gelip, anan sunuşlar da, komentarları var mı?